кинонун мага да жаккан жагы эмне болду? Аягы менен башыны параллельно алып кетти да. Жесткий вопрос. Потому что там тоже несправедливость получается. А, базар, нет? Хорошая идея. Все кеттик. Все кеттик анда. Что там, рубрикабыз не дейзе? Ну, как обычно, ты же начинал, там говорил, пока неизвестно, что назвать. Так можно, да, пока? Да, как и будем, вот это все и занесем. Обрывками. Салам, достор. Биз болсо жаңы бир рубрика баштап атабыз. Биз үчүн кызыктуу, бирок силер үчүн пока билбейбиз. Анан аты дагы пока коюла элек азырынча. Анан кийин дагы бир нерсе, биякта кызыктуу нерсе кино. Острая тема очень. Да. Окей, давай продолжим просто. Срежем, да, эту часть? Да, можно. Срежем. Давай просто все заново начнем. Нет, уже это неестественно будет, нормально. Биздин телеграм каналда бар болгондор болсо, биз менен да алдын ала көргөндөр бар, берекелерчи. Телеграм каналда да жазып турабыз. Бүгүнкү кинонун аты Выстрел в пустоту. Выстрел в пустоту. Анан мен максимум 15 мүнөт деп ойлогом, бирок 20-25 мүнөттөн болуп кетиши мүмкүн десем, плей деп баскапсыз. Красавчик. Не, расслабься. Та камера снимала. Тогда стой, начнем, давай переводим на этот. На тебе. Хорошо, мы с Азике решили запустить новую рубрику. Название не знаем, какое сделаем. Здесь самое главное это критическое мышление. Вот. От диванных экспертов. Да, от диванных экспертов. Ну точно такие же. Ну лично я точно такой же, как и вы. Точно такой же. И вообще идея это просто с кайфом делать и стараться развивать критическое мышление, смотреть на разные вещи с разных углов, научиться. И потом, как Азике уже он отметил, Джордан Питерсон, есть такой профессор, очень умный человек, и он вроде говорил, что критическое мышление это... Это сага бир идея берсе, ошол идеяны максимально талкалоо. Кантип каршы чыгуу. Мисалы билбейм, базардан ал 10 сом десе, сен биринчи оюң 10 сом эмес деген ой келиш керек да. Неге 10 сом? Мен өткөндө 15 сомго көрдүм го. Же неге 10 сом болуп турат? Бунун мааниси эмне деп кыскасы суроолорду берип, жон гана кабыл ала бербейчи, базарда 10 сом экен дебей. Это хороший пример, то, что ты говоришь? Не знаю. Конечно, мне кажется, это больше Например, какую-то истину преподносят, типа вот за истину что-то говорят, вот это так. А мы должны всегда это ставить под сомнение. С чего вдруг это так должно быть, там, в принципе, да? Там есть разные точки зрения, есть разные мнения, и на одну и ту же вещь нужно смотреть с абсолютно разных углов, думаем. Да. Потому что это, кажется, очень важно, полезное качество в будущем. Ну так, первый фильм «Выстрел в пустоту». Выстрел в пустоту. Давай. Сіздер бұл видеоны көрерден бұрда киноны көрсеңдер, анан киноны көріш керек деп ойлаймын да, а то жөнелен нені ұққан болып қояды. Ну да. 2 саат YouTube'да бар. Каждый раз видеоның астына киноны қаяқтан көрсе болады, ссылканы қоямыз. Онда менде дағы бір қызықты жер бар. Бияқта естегенден бір цитата. Не дейді? Адам жөнүндө анын кылган иштери боюнча баа беришет дейт, а человека судят по его поступкам деп атат. Бул жөн эле неменин бир фразасы, шол жакта бирөөнүн айткан сөзү. Буга кандай карайсың? Адамдын поступкаларына, кылган иштерине жараша баалаш керекпи же деген нерсе бар, амалдар ниетке жараша. Возможно, сен жаман адам, бирок жакшы иштерди кылды деп кой да. Бирок максаты жаман ойлоп кийин билесиң да, анын амал максат экенин. Биякта айтып атат, кылган ишине гана баа бер деп атат. Так,
ну, как говорится, по делам их узнаете их. Тоже, да, это Мгм. в первом твоем подходе? Мне кажется, наверное, если бы человек, у которого, допустим, есть плохие мысли в голове, но он делает хорошие дела, если как итог это не приведет к чему-то плохому, то пойдет. Вот, например, есть же эти, которые помогают другим людям, но когда они помогают, например, они с такими мыслями, пусть обо мне подумают, такой, я молодец. Эльгерсен, да? Да, Эльгерсен. Вот, и помогают, раздают деньги нуждающимся. Те люди получают же помощь от этого. Да. Пусть получают. Наоборот, супер. Супер. Да, и то, что он делает с этими мыслями, в конечном итоге от этого никто не страдает, это только нормально. Поэтому я считаю... А что если? Сен медиаға шығарып жатасың, да? Возможно, вот мен бияққа 100 сом беріп жатамын, бияққа 1000 сом беріп жатамын, бияққа продукт алып беріп жатамын, картошка алып беріп жатамын. Бірақ бұл немеге қолданыш мүмкін да. Шол эле өзүнүн билбейм, политикага барам десем, саясатка барам десе, вот мен элдерге жардам берип жүргөм, мен жакшы адаммын деп туруп эле колдонсо болот да. Болот. Анан бул болсо аягында жаман жол. Так и делают? Да, так и делают. Бирок аягында жаман жолго алып барышы мүмкүн да, ну типа не совсем жакшы адам, хороший человек. Да. Ну, в конечном счете это может привести к чему-то плохому. Ага. Ну, в любом случае, я бы так сказал, наверное. В любом случае, мы сердце открыть не можем, посмотреть не можем, там, какие у него намерения, правильно? Да. Нет. Изначально вообще я тогда свою позицию выскажу, мне все-таки кажется, не жараша, амалдар. Да. Все, то есть это моя позиция в этом вопросе. Я думаю, нет, самое главное здесь решает. А теперь второй пункт. Я думаю, так как мы не можем открыть его сердце, посмотреть, то не нам судить. Бирөө бар, типа философ бирөө айткан сөз бар. Мага любой адамды бергиле, мен каалаган чөйрөдө тарбиялап, каалаган адамды чыгарам депчи. Жак Фреско. Не знаю. Ладно. Ну, это не он. Да, Ошондой кылса болобу? Ушул вопрос келет да. Если адамды кичинесинен алып туруп каалагандай тарбияласаң, сен каалаган адамды чыгара аласыңбы? Же эки адамды окшош чөйрөдө тарбияладың, бирок экөө башка чыгып калабы? Так, а мне тогда знаешь, как кажется? Сейчас вопросы висите. Мне кажется, возможно, реакции меняются человека на определенные вещи, могут взгляды поменяться, ценности тоже поменяться могут. А вот характер, может, он и не меняется. Допустим, мне кажется, я вот вообще слышал такое выражение, типа, если ты услышишь, что где-то гора, то встала на ноги, вот так вот прошлось, а потом на другом месте села, вот так засела, то ты можешь этому поверить. Окей. Но если тебе скажут, что такой-то человек изменился, то не верь. Не верь этому. И я слышал такое мнение. Так что, честно, вот в этом вопросе я сам не могу какую-то сторону принять, да, самому интересно, рождаются или нет. Но один из примеров я хочу сказать, вот был пацан один, вот он очень сильно любил... Его звали, давай. Не буду. Но он очень любил сильно до всех лезть, придираться. А потом он пошел в другую школу, его там... Данная школа. Его там воспитали, по-другому, побили. Его побили, да, там били много раз. И когда он вернулся к нам, это уже был другой человек, совершенно другой. То есть, по крайней мере, он уже не задирал, его общение оно было совершенно другим. Он с таким уважением ко всем относился. Вот это было, это пример такой. Но это не о характере говорит здесь. Просто реакция, да, скорее всего? Ну, реакции, он подавляет, да, как бы? Да, может. Не то, что... Не. Или он чисто этот...
Прям изменился. Он стал с уважением ко всем относиться, а раньше он был задиристый. Ну. Я думаю, здесь все-таки не в характере дело, или где-то в характере. Так. Здесь, видишь, однозначного ответа нету. Ой. Да. Менде ушундай кызык да. Эгер бир адамча ушундай сыяктуу суроолорду мындай 100% ишенич менен айтса, жок, туулгандан баштап адам өзү жаман болот же жакшы болот, же кандай чөйрөдө өссө тарбиялап койсо болот деп мындай 100% ишенич менен айтса, бул адамда уже критикалык ой жүгүртүү жок сыяктуу да. Сетүүнү бир жакты оңой эле тандап коюп атат да. Ну, если он это принял изначально, придерживался такой позиции, это вот так вот, возможно, да, critical thinking job. А если он это сделал там из Ильды, огромные исследования вторично, другое дело. Другое дело. Да. Ну, ошончо кылса деле 100ге жетпейт да, по-любому. 99 точка. Да, по идее, всегда надо все под вопрос ставить, под сомнение. Мне кажется. Что дальше? Меники эми? Сен давай. Бияқта мен неме боюнча бар экен менде. Бир нерсе айтып коеюн, просто кинонун немесиндечи. Кинонун мага да жаккан жагы не болду? Аягы менен башыны параллельно алып кетти да. Типа башында түрмөдөн башталдыбы, же билбейм, бирок типа аягындагы окуялар болуп атканда эле түрмөдөн чыккандан кийин тонуп атат, башка нерсе кылып атканда, бирок ошол убакта мунун историясын арасында кошуп кетет да. Эгер бул жөнөкөй кино болсо, мындай болмок да, башында туулуп, анан түрмөгө кирип, анан түрмөдөн чыгып, анан баягы кылып туруп бүтүп калмак да. Да. А биякта уже бир аз кызыктуураак кылыш үчүн. Это чисто по фильму, да, ты Ну, говоришь? Да, из-за этого фильм стал интереснее. Интереснее. Бизде ато кыргыз фильминде үйрөнчү нерселер го дейм да. Да, базарлык интересно. Биякта менде да бир неме бар. Эң аягында не болот дегенчи. Бул лидер болуп калды да, немени өлтүрдү. Түрмөдөгү зверь беле, жырткача зверди өлтүрдү. Короче, криминалдардын эң чоңун өлтүрүп кетти. Анан өзү лидер болду. Да. Эми автордун ою боюнча, сценарийин жазгандардын ою боюнча примерно жакшы адам да. Эмнеге дегенде дагы артып калган 1000 куралды немеге кайтарып берип атат. Милицияларга кайтарып берип атат. Анан бирок эми бул мындан кийин өзүнүн ордун кантип сактап калат? Себеп дегенде ал жерде сен отуруп жакшы адам болуп отурсаң, билбейм, бияктан эзесе эле болбойт. Бияктан өзүн өлтүрүп эзесе же болбойт десең, сен подчиненныйларың уже сага баш ийген адамдар сени иштен алып салат да. Чөзө биздин башыбызга неме имам келе алган депчи. Анан бул адам азыр кино бир лидер болуп бүтүп калды да. Оюңча дальше бул кантип жашаш керек? Кандай болот? По идее, мне кажется, если ты помнишь, вот этот полицейский, он же ему же до того, как он зверя этого убил, полицейский к нему подошел и сказал: я тебе дам что-то послаще. Ты мне сдаешь зверя, всех замешанных, а я тебя выпускаю. Да. Вот обычному убийце, рядовому, вот так вот сказать нельзя, потому что ты убийцу выпустил на свободу. Значит, полицейский здесь знает, в принципе, он сам же говорил, это другой человек, да? Он понимает, что этот человек убивал, возможно, что-то делал из-за нужды в какой-то степени. А он сам неплохой человек, поэтому он готов, наверное, на все глаза закрыть и выпустить его на свободу. Поэтому, мне кажется, в самом конце, он там показывает же, он в самом конце выдает им еще один склад с оружием. Раз. А потом еще тот узнает, что он убил зверя. Два. Я думаю, в продолжении здесь намек идет на то, что все-таки этот полицейский подойдет и вытащит его. Я так думаю. А если чыгарса, да? Допустим, чыгарды, бул немеби? Правильно? Чыгарса? Если он вытащит его. Нет. Окей. Ну, сен оюңча жок, бирок чыгарат дегендей ойдо кетип атсың, да? Да. Түшүнүктүү. Ну, то есть, если мои принципы брать, нет, там, его нельзя выпускать. А так, а ты как думаешь, если его выпустят, как он поживет дальше, заживет? Вот. Мисалы, если звердин адамдары бар болса дагы башка. А там целый картель был, 100% бар. Ну,
ого неме болгончу, преданный болгондой достору билбейм бир нерселер болсо, жан тартканчы өчүн алышы мүмкүн. Да. Кайра эле үй бүлөсүнө демек Dangerous. коркутушу мүмкүн үй бүлөсүн. Анда кайра эле неме башталат да, баягы эле сыяктуу да. Мен оюмча бул неме го дейм. Аю немеге колун салгандан кийин, типа балга колун салгандан кийин чыгарам деп экинчисин саласың, үчүнчүсүн саласың, типа уже чыкпай каласың деген сыяктуу нерселер бар го, мындай. Макал десе албай атам, бирок ушундай нерсе бар да. Значит, башында аралаштыбы? Демек, аягына чейин буга чыгып кетиши кыйын болот окшойт да. Да, но шанс есть. Есть? Ну, маленький. Болсо да. Ооба. Шанс бар. Возможно, мен оюмча же чыгат, анан башка шаарга качат, же башка мамлекетке кетет, анан кийин кутулат окшойт да. Может. Бирок. Эми бул бир аз башкачараак случай, окуя болуп атат. Мен сага бир суроо берем. Немеден көрүп калгам, бир подкасттан угуп калгам. Бир милиционер бар деп кой. Аны адамдар неме кылат. Ал күнөөкөр эмес адамдарды коркутуп, уруп, мойнуна күнөөсүн алдырып, түрмөгө камайт. То есть айыбы жокторду айып мойнуна алдырып каматтырып атат. Анан бир күн ошол милициянын өзү камалат. Бирок милициянын өзүнө коррупция деп камайт да. Бирок ал коррупция кылган эмес. Бирок аны коррупцияга камап салды. Бул туура эмеспи? What goes around comes around. Дейт го. Леле. Бумеранг запустил. Бумеранг. А там, типа, этот же есть же. Асманга ташырсаң башыңа чейин. Крыса. Ага. И этот. Не знаешь 100% как тебе это вернется. То есть ты сделал так. Наверное, есть такое. Я тоже так считаю. То есть если ты сделал что-то, оно к тебе вернется. Вернется, но в другой форме. То есть, мне кажется, ему это вернулось в другой форме. То есть, как результат он сделал. Окей, башка формада же ошол формада да келиши мүмкүн турбу же обязательно башка формада эмес да? Да. По-разному, да. Но мне кажется, возвращается. Эски келди деп кой, келди, бул туура, типа, неме жагынан карасаң, акыйкат жагынанчы, муну туура эмес сотто ачат да, кылбаган күнөөсүнө сотто ачат. Аны неге соттош керек эле? Аны типа, адамдарды кыйнады деп соттош керек эле го. Айыпсыз адамдарды кыйнап түрмөгө камады деп соттош керек эле. Шахта ушундай окуя болуп атат деп кой, сен эмне кыласың да, типа, ойлоп отурасыңбы, башыңа кайра келди, бумеранг деп же каршы чыгасыңбы? Жесткий вопрос. Потому что там тоже несправедливость получается же. Его не за то сажают, да? Жесткий, да, то есть не могу ничего сказать. Я за справедливость. То есть? Я за справедливость, а там как... Видишь, его сажают не по той статье. То есть надо копаться, узнавать. И, наверное, по тем статьям, то есть за те преступления, которые он совершал, за это его надо сажать. Бирок такта бир проблема бар. Сот, мен оюмчачы, немени карай албайт да. Типа, если сот айтса, милиция сен адамдарды, күнөөсүз адамдарды кыйнап камадың десе, бирокта сот өзү да күнөөлүү болуп калат да. Потому что он до этого сам их сажал? Типа, до этого ага ошондой адамдар келип атты да. Соттагы кандайдыр бир деңгээлде мамлекеттик бийликтин органы. Да. Демек бул дагы мамлекет катары жоопкерчилик да. Сот немен мойнуна алгысы келбейт. Мамлекеттин системасында неме бар экен, минустар бар экен. Демек, муну түрмөгө камаштын бир эле жолу башка статья менен камаш да. Not easy вопрос, да? Easy вообще место. Ооба, да. Easy эмес. Да. Силерге кызыктуу болсо, ойлонуп койсоңор болот, если чыдап көргөн болсоңор. Да. Так,
мой вопрос тогда. Смотри, вообще посыл этого фильма, я как вижу, этот фильм, он все это делает, убийство, вот это, срывает вот эту с наркокартелем сделку, вот те же убийства, которые он убил того друга, который вроде как стукач, да? Его убил, хотя тот тоже делал это ради своей любимой семьи. А он это все делает исключительно для того, чтобы защитить свою семью. То есть, если так брать, если взять, читал, да? То есть, если так взять, он это делал, он в кавычках правильно защищал свою семью. Он это делал ради своей семьи. Ага. Правильно? Деп ойлойм. Ойлойсың. Жоқ. Неге? Почему? А сен неге семьясын қорғаш үшін қылды деп ойлайсың? И білесің? Ну смотри, он сделку им сорвал. Зачем? Чтобы Кайра, он же вышел из тюрьмы. Потом, когда он уже хотел спокойно уйти к себе, к своей семье, тот зверь ему позвонил, сказал, у тебя дело есть. Он говорит, я жена УД, что там было? Не знаю. УДО, я жена УДО. Он сказал, типа, ешкіммен жақындабаш керек. Да, я не хочу ни с кем связываться. И тот зверь ему сказал, ты о своей семье подумай. И он после этого решил, хорошо. Решил эту сделку сделать. Ее специально испортил, чтобы Кайра попасть в тюрьму к этому зверю и с этим зверем разобраться навсегда. Понял? А параллельно, пока он все это делал, он там убивал людей. Это примерно неизбежно. Неизбежно, но последствия скорее, типа, по-любому қылыш керек болған, қандайдыр бір шақтар болып қалды. Да, скажем. Вот он убивал, он сорвал сделку, много чего сделал, жестокостью. Вот, и по-своему он, типа, делал все это ради семьи. Бирок бияқта бір нәрсе бар, вот, башында эле, жөн эле неме болуп калса болмок да. Билем, обычный түрмөдөгү адам катарычы. Башында эле өзүн неме көрсөтпөсө болмок, билем. Күчтүү көрсөтпөсө. Мисалы, бул кинодо билесиң, кино неме кылып көрсөтөт дайыма мындай. Гипербола да? Exaggeration кылат да, чоң айтып көрсөтөт. Чындыкка жараша эмес. Мисалы, бул кинодо түрмөдө канча адам өлдү? Биринчи эле бирөөнү өлтүрүштү, камерадан турабы. Кийин урушта канчасы жаракат көп алды, турабы? Өлгөндөр көп болду. Эми болду окшойт, нормально эле. Сайып аттык, мындай койду. Анан ошону чыныгы статистика менен алыш керек. Чыныгы жашоодо ошончо түрмө немеби? Чын эле. Катаалбы? Жестокийби? Типа он мог всего этого и не делать. Да. Типа кинодо көрсөтүп атат, что ал кошулбаса жашап кетиши кыйын эле деп. Чептенде бир жаңы кирген адамды шол күн эле бая кылып салышты, го. Өлтүргөн жок, бирок билбейм, өлтүрбөдү, бирок кыйнап койду, го. Бирок ага чыдап койсо, дальше жашап кете бермекпи? Как обычный неме катары эле. Адам катары эле. Бул башында эле бир-эки чыдап койсо. Да. Кийин, мисалы, анда көрүш керек да, түрмөгө кирсең сенин тирүү чыгыш шансың 50-50 эмес да, туурабы? Анда болбойт да, түрмөгө кирип же тирүү же өлүү чыгат десең, бул слишком. Түрмөдө канча адам өлөт деген процент алыш керек да, 1%. Мен оюмча Америкада 1% эле болсо керек. Даже жетпесе керек да, 1%. Ну ладно, они в фильме действительно, наверное, преувеличили. То есть, ты хочешь сказать, ему не хватило мужества? Окей. Да? Ему не хватило мужества остаться собой, не присоединяться к этой банде. И тогда бы всего не произошло. Да. Думаешь? Ну да, ты прав. То есть, в самом начале. То есть, значит, здесь дело в чем? Ему не хватило мужества, он боялся за свою жизнь. Вот. Шундай окшойт. Мисалы, биякта башында адвокат баштады да, бүт жокту турабы? Ну да. Неме депчи? Короче, сен өзүңө туруп беришиң керек. Аягына чейин. Нет, туруп берип по-любому надо. Здесь вопрос не в этом. Анан слабость көрсөтпөшүң керек деди. Это все правильно. Единственный вопрос в чем? Типа, они ему сказали, если ты сам по себе, тебя другие группировки могут посыл был убить. Да. Бул кайсыдыр бир группага кошулса, кошулат по-любому, кошулуш керек. Айла жок. Бирок группага кошулган менен сразу немеге чыгыш дайы бар да. Алдына чыгып кетти да булчу.
Сенде калууң жок болсо чыкпай койсоң болмокко дейм да, группанын ичинде, бирок астында эле. Ну да, и вообще можно было и не присоединяться, в принципе, к группам. Сам по себе, но сильный такой, который не сдается, да? Ооба. Можно было. Примерно маленький немелерди кылат. На, понял. По-любому кылыш керек болсо керек дейм да. Если присоединиться к группе. Ну да. А то өзүнчө жашашы кыйын окшойт. Ал жакта обычно кинолордо же чалдар, аксакалдарды тийишпейт, өзүнүн китебин окуп жүрө берет го баягы. Да. Же болбосо, бияктачы биз Побег из Шоушенка дегенде көрүшүбүз керек да, ал жакта кандайдыр бир немеден көрсөтөт го. Көргөнсүң кинону? Жок. Ошолда өзүнчө эле неме кино мындай. Популярный да. Ну там топ кинолордун биттеси. Бери себе. Ооба. Ну там топ кинолордун биттеси. Бери себе. Ооба. Хотя бери себе. Не, биттеси. Сенде суроолор бар экенби? Менде суроо да. Кишинин аты ким эле? Не помню. Хотя бы кличкасы. Баблос. Мне другой вопрос. То, что в самом начале фильма, он вон тому черному, которого начали обращаться плохо с ним, то, что он ему не помог в беде тому, он, как ты считаешь, вообще на эту ситуацию, если посмотришь, когда он ночью лежал на кровати, и того... Он не помог. Да, вот как ты смотришь на эту ситуацию? Бирок, мисалы, идеально дегендечи, типа, эң идеалдуу немеде туруш керек эле, анан барып, кандайдыр бир деңгээлде досуга жардам берип, любой эле адам да, неме дейт го, биякта баягы эсте келди. Бир жаман иш көрүп атсаңар, жаман иш болуп атканын көрсөңөр, хадиспи точно билбейм, ушундай бир мааниде, эмне кылгыла дейт, барып колуңар менен токтоткула. Колуңар менен жетпесе, тилиңер менен, койгула дейм, болбойт деп койгула. Тилиңер менен да күчүңөр жетпесе, анда ичиңерден жаман көрүп койгула дейт. Демек бул бирок ичинен жаман көрдү да. Туура? At least. Жок дегенде ичинен жаман көрдү да. Эми жатып алып жинекелди ба? Бирок биринчи, экинчини ал карабаганы, демек мунун немесин көрсөтүп атат го дейм. Күчсүз экенин дегендейчи. Ну все, да. Всех ты красиво выкрутился. Я думал, что ты скажешь. Окей. И у меня, в принципе, вопросы были, но они, в принципе, их можно было объединить в одно. И мы их объединили. Все. Анан дагы бир нерсе, биз кинону көрүп атканда, неме катары элестетпейбиз, туура. Муну бир китеп жазган катары эле элестетиш керек го дейм да. Кино көрүп атканда, бир автор китеп жазып атат. Неге? Себеп дегенде, просто кинода адамдар бар болгон үчүн биз чыныгы жашоо деп элестете алабыз да. Чыныгы бир адам мындай кылды, мындай адам кылды депчи. Бирок, мисалы, баа жерде өлтүрдү го, билбейм, жардам бербей койду. Демек, тиги автор ойлойт, жазып аткан автор, что жаңы келген адам жардам бербейт деген маанидечи. И тогда, если мы будем так подходить, то... Биякта биз эч бир адамдын характерини сүрөттөгөн жокпуз, биякта баланын, атасынын, аялынын, бул баары бир адам да. Понял. Так, да, говори дальше. Ошондо мен оюмча, биякта биз талкуулап атканда, бул кылыш керек беле, кылбаш керек беле деп атабыз да, өлтүрүш керекпи, өлтүрбөш керекпи, аялы 7 жылда маалымат бербей койсо каршы чыкты, бул аялы каршы чыккан жок, киши өлтүргөн жок. Главный герой Баблос өлтүргөн жок да. Биякта эмне болуп атат? Биякта баардыгыны кино тартууларда мурда жазган, сценарийсин жазган адам ошентип ойлоп атат. Режиссер дагы ошентип ойлоп атат да. Бир X адамды алып, давай өлтүртөбүз. Анан мунун реакциясын мындай кылабыз. Эмне үчүн мындай кылат? Себептен чыныгы жашоодо ушундай кылса керек деген мааниде болуп атат окшойт. Эгер бул чыныгы жашоодон алынган кино болсо дагы баары 100% коюлбайт да. Бүтүн майда-чүйдө детальдар баары немеден коюлат да. Сценаристер. Да, а посыл, для чего ты говоришь, надо подходить к этому так, будто это написано, а не... Это для того, чтобы... Биякта мен оюмча, немени сындабай.
актерлорду эмес, даже ну типа актер дегенде персонаждарын дагы эмес, Да. Немени башында жазган бир адамды типа аялы мындай кылды деп туруп аялы кылыш керек беле жок беле эмес. Сценарийни жазган адам неге аялы мындай кылды деп ойлоп атат. Базар, не? Хорошая идея. Бирок мен обычно көп антип ойлонбойт элем, бирок кече видео үчүн экспертно ойлош керек дедим да. Жазып отуруп деп чечтип ойлонсо жакшы болот го депчи. Ну, мисалы, ошону Айтматовду окуп атасың да. Сен мен окуп эмесмин, сен айттың го баягыны. Жамиля. Давай, это difficult question. Ой, окей. Кыйын суроо. Ну, я понял. Ну, түшүндүң, примерно. Мен онча жакшы бир көз карашта viewpoint. Да. Так, экинчи фильм. Экинчи фильмби? Сенде conclusion жокпу? Башка жыйынтыктоочу бир эки ойлор, сөздөр? Сөздөр, ойлор. Ошо вот так вот надо, думаю. Мне кажется, вот, типа, вот мы обсуждали сейчас. Также обсуждать, смотреть, наверное, с разных точек зрения. Где-то в каких-то вопросах, возможно, принимать одну четкую позицию, но всегда быть открытым к другим мнениям, предложениям. Сенде идея барбы кийинки немеге? Фильм? Кийинки фильм тек список менен кетелик идея. Жагын берем. Мен Телеграмда баягы айткандай кылбайлыбы мультфильмде? Сен Телеграмга эмнени айттың? Мен айтып койдум жөн эле кийинки жолу мынаны талкуулайбыз деп. Анан кийин башка сунуштар болсо жазгыла дедимби, дебедимби, бирок бирөө сунуш жазды да. Сол душа же не деген мультфильм экен. Мультфильм? Мультфильм экен. Бирок жакшы Pixar'дык экен. Ошо да. Кийинкисинде душа деген мультфильм боюнча Pixar'дыкы астына каяктан көрсө болот. Видеонун астына ссылкалар жазабыз. Анан кийинки видеонун качан чыгышында ошол жака жазалы. Азыр айтып коюп анан калбай калып. Да. Может, каждые 4 дня делать? Ну, көрөбүз. Ну, примерно ар бир 4 күндө ойлоп атат, 4 күндө. Да, делать. Ошол анда чыдап уккандар болсо, как обычно, рахмат. Билбейм, жакшы, пайдалуу болуптур, темабыз бир экен дегендей. Дагы кийин көрүшкөнчө сак саламат, эсен аман.